Шахмат боюнча илим жумуш алып барабыз. Шахмат оюну окуучулардын логикалык жана абстракттык ой жүгүртүүсүн өркүндөтөт, абдан кызык оюн. Жаштар министрлиги менен билим министрлиги биргелешип, демилге көтөрүп, сабактан тышкаркы убакытта окуучуларды шахмат оюнуна тартып, мүмкүнчүлүк түзүп берип атыр. Бакай Ата райондук маданият үйүндө жана Бакай Ата райондук китепканада шахмат иилими иштейт. Окуудан тышкаркы убакытта каалоочу окуучулар барып, машыгып, оюнду үйрөнсө болот. Мен мындай демилгени абдан колдоймун. Окуучулар жакшы оюнду үйрөнүп, ийгиликтерди каалайм. Эмнени.